Салам, Андрей. Как дела? Здравствуйте. Добро пожаловать. Когда я увидел по интернету, ты с берега мусор собираешь, я подумал, что ты местный парень. Потом ребята мне доложили, что ты турист. Кыргыз Республикасынын президенти Садыр Жапаров 20-дан ашык өлкөнү кыдырып, 2 жылдан бери Кыргызстанда туруктуу жашап калган Андрей Панаевди кабыл алды. Панаев кыргызстандыктарга ысык көлдүн жээгин таштандыдан тазалаган эко-активист катары белгилүү. Мамлекет башчысы Андрей Панаевдин ыктыярдуу түрдө таштанды терип жүргөнүн интернеттен көрүп, ага ыраазычылык билдирүүнү туура көргөн. Ваш поступок, Андрей, для многих яркий. Андрей, сиздин кылып жаткан ишиңиз көпчүлүк үчүн үлгү. Экологиянын, табиаттын чек арасы жок. Жер жүзү бир аба менен дем алабыз. Андыктан жер бетиндеги ар бир адам сендей иш кылыш керек. Биз экологияны, табиатты таза сактап, кийинки муунга өткөрүп беришибиз керек. Бул ар бир адамдын милдети. Сен азаматсың. Мы должны хранить экологию, природу в чистом виде, хранить и передать следующему поколению. Да, каждый человек обязан. Молодец ты вообще. Спасибо. Вы тоже очень хороший пример подаете своим собственным. Сиз дагы ишембиликке чыгып үлгү болуп жатасыз. Мен сиздин экологияга байланыштуу кайрылууларыңызды, видеолоруңузду дайыма көрөм. Сөз менен да, иш менен да үлгү болуп жатканыңызга ыраазымын. Мен көп жыл саякаттап жүрүп, Кыргызстанга да саякатчы катары келгем. Бирок бул жерден сүйүүмдү, Анастасияны жолуктурдум. Мен дайыма үйүм көлдүн жээгинде, тоолордун курчоосунда болушун кыялданып келгем. Азыр бул жер менин үйүм. Горы вокруг, и здесь все так совпало, поэтому остался здесь, и теперь это мой дом. Андрей Панаев таза карма деген кыймыл негиздеп, азыр эко-активистке кошулуп, көл жээгин таштандыдан тазалаган кыргызстандыктар көбөйө баштаган. Вообще у меня изначально и была такая идея, что я начну снимать ролики и как бы людей призывать. Менде башынан эле видео тартып элди тазалыкка чакыруу идеясы болгон. Бул максатыбыз ишке ашууда. Жергиликтүү бийлик жардам берип, жада калса Бишкектен да 20-30 адам жардамга келип жатышат. Жалпылап алганда тазалык маселеси жакшы жака ооп баратат. В основном все идет в лучшую положительную сторону. От имени кыргызского народа. Кыргыз элинен, биздин ыктыярчылардын жана эко-активисттердин атынан автоунаа белек кылам. Силердин үй бүлөгө белек болсун. Спасибо. Не ожидал? Күткөн жок белең. На самом деле, ехали, но мы думали, что там, может, какую-нибудь грамоту дадут. Чындыгында күткөн эмесмин. Грамота берсе керек деп ойлогом. Специально для Бул тебя. кантип автоунаа алышты ойлонуп Думали, жүргөн. да? Да. А вот Бог дал вам. Ойлонуп жүрдүңөр беле. Силер чын жүрөгүңөр менен иштеп жатканыңарды Кудай көрүп турат да.